Sen bu 8 sotuk yerinde mağa versen, ben sana şağırın setinden 25 sotuk yer berem. Geçtik mi? Oş meriyası menen Ernest Nurdin'den tireşin payda kılgan negizgi yer? Al jer jaşıl ekenin biz bilbeytken biz. Өзөрүнчө комиссия түзүп, токтом чыгарып, ал боюнча эгерде мыйзам бузулган болсо жооп берет. Жооп беребизде, туура эмес болсо. Facebook колдонуучусу Эрнис Нурдин Ош мэриясы өздөрүн эле тиешелүү болушу керек жерлерди алмаштырып жеке жаранга өткөрүү бергенин бир канча күн мурун жазып чыгып, документтер менен бөлүшкөн. Андан кийин мэриянын кызматкерлери ага каршы маанайдагы видеолор менен бөлүшө баштады. Алмаштырылган жер боюнча сөз козгобой эле Эрнис Нурдин жашыл аймакка курулуш куруу үчүн уруксат сураганын айтышып, макул болбогондон кийин негизсиз карал Logo өттү деп Facebook'a 3 пост жазып чыгышты. Ош мэриясы менен Эрнис Нурдиндин тирешин пайда кылган негизги жер ушул Араван аялдамасы деген ат менен таанымал шаардын борборундагы мына ушул жер. Бул жер негизи жашыл аймак, бирок 1994 жылы жеке менчикке өтүп кеткен. Азыр мэрия ушул менчиктеги 9 чарчы метр жерди алып, мунун ордуна шаардын четиндеги 25 чарчы метр жерди жеке жаранга өткөрүп берип жатат. Эрнис Нурдиндин нааразычылыгы бул эки жер тең мэриянын карамагында болуш керек эле соттошуп ушул Араван аялдамасынын артындагы жерди мэрия алышы керек эле деп жатат. Сос тармакка бул маалымат тарагандан кийин кызуу талкуу жаратты. Эмнеге мэрия соттошуп жашыл аймакты кайтарып алган жок дегендер четтен чыгат. Муниципалдык менчик башкармалыгынын жетекчиси буга чейин кайтарууга аракеттер болуп, бирок чечим жеке тараптын пайдасына чыккан дейт. Учурда жер алмашуунун мыйзамдуулугун Ош шаардык прокуратурасы текшерип баштаптыр. Жерди алмаштырып бүткөн соң жетекчи өзү туура иш кылдыкпы дегенсип түштөн кийин күмөн санап отурат. Жеке биздин ишкананын жоопкерчилиги. Бул жерде эми анализ жүргүзсө эми ал жерде эми алмашуу келишими мүмкүн жокко чыгарып коёт же баягы туура эмес юридикалык анализ жүргүзүүдө текшерүүдө мүмкүн туура эмес келишимдер түзүлгөн десе мүмкүн баягыдай келишимдер жокко чыгаруу боюнча сунуш берсе кайрадан иш алып барабыз. Шаардык прокуратура маалымат интернетке чыгаруу менен эле текшерүүнү баштаганын айтты. Жер базар баасында туура бааланганбы деген суроонун арты менен экспертиза дайындалыптыр. Тийиштүү иш кагаздар алынып, туура алмаштырылганбы, баягы жерди алмаштыруу процедуралары сакталганбы, мыйзамдуулугу кандай болгон, ошолор боюнча бүт текшерүү иштери жүргүзүлүп атат, анын жыйынтыгы мыйзамга жетип чыгарылат. Базар нарыкында туура баалоо жүргүзүлгөнбү, ал дагы текшерүүдө камтылып, бул боюнча дагы тийиштүү экспертиза дайындалган. Ошо баалоо экспертизасы туура жүргүзүлгөндүгү боюнча анын экспертизанын жыйынтыгы чыга элек, текшерүүнүн жыйынтыгына ошол экспертизанын жыйынтыгына да көңүл бурулат. Ош мэриясы шаардын ортосундагы жашыл аймакка шаардын четиндеги жашыл аймакты алмаштырып алып жатат. Бул эки жердин тең жашыл зона экенин архитектурадагы ырастады. Аялдаманын аркасындагы жерде биздин башкы эски пландарыбызда дагы коомдук пайдаландагы жашыл аймакка кирет. Деталдык пландоо долбоорунда деле ошо ген планга ылайык коомдук пайдаландагы жашыл аймак боюнча каралып сакталып калган. Исанов көчөсүнүн 90-чу дарегиндеги жер боюнча алмашуу каралып аткан жер боюнча айтсак, ал жер деле ошо Акбура дарыясынын боюндагы жашыл аймак боюнча каралган. Мэрия өзүнө керек жерди алмаштырыптыр да дешиңиз мүмкүн, бирок мына ушул жерге жакшылап көңүл бурсак. 1999 жылы чыккан жер кодексинин 78 беренесинде калктуу конуштардын жалпы пайдалануудагы жерлери менчикке берилбейт деп так жазылып турат. Жалпы пайдалануудагы жерге ошол жашыл аймакта кирет. Ош мэриясы болсо 25 чарчы метр жашыл аймакты жеке жаранга менчиктештирип берип жатат. Мамлекеттик орган жер кодексин жер боюнча негизги мыйзамды бир четке сүрүп коюп эле өздөрүнчө комиссия түзүп, токтом чыгарып, ошонун негизинде жерди өткөрүп берип койгон. Мыйзамды бузуп, зеленый зонадан алмашканы туура эмес деп эсептейм да эми. Эгерде ошол жер дагы зеленый зона болсо, ал жер
kelişim menen icarağa berilish kerek. Zelenoy zona degen биздин түшүнүктөгү жерлер менчикке берилбейт. Бул мыйзамда дагы көрсөтүлгөн. Эмнеге жашыл аймакты жарандын жеке менчиги кылып каттап бердиңер деген суроо менен кадастрга кайрылганбыз. Анда жетекчи жашыл зона экендигин билген эмеспиз дейт. Мэрия чыгарып берген токтомдун негизинде катталганын билдирүүдө. Кызыл китепти берүүгө себеп бул жерде мэриянын жерди алмашуу келишим негизинде анан мэриянын токтому негизинде болгон. Жашыл зона экенин билгенбизсиздер. Биз билип билгенбизбиз. Бирок документтерди карабай эле анан бул коюп кое бересиздер анан. Документтерди карабай эле эмес, биз токтом основание турбайбы. Основание бизге токтом, мэриянын токтому. Мэриянын кандай гана токтому чыкпасын биз катуудан өткөрөбүз. Эгер өтө мыйзамсыз чыгып калган болсо биз ага отказ беребиз. Кадастр мамлекеттик мекемесинин Оштогу жетекчиси аталган жашыл зонаны менчикке берүү боюнча түзүлгөн комиссиянын ичинен бир гана өзү жалгыз каршы пикирин билдиргенин айтты. Бир гана мен калыс болгом, калган колдоп берген мен билем ушул комиссия менен катышкан. Сиз каршы болгон экенсиздер. Ишенбесеңер протоколду көтөрсөңөр да. Мэрия жекеменчикке өткөрүп берген жашыл зона Юго-Восток кичи шаарчасынын жогору тарабында Ак Бууранын жээгинде жайгашкан. Эми ушул жерде дагы бир кызык жагдай орун алды. Берилген жердин эми үчүнчү жагы пайда болду. Мында 1990-жылдары үй курулуп, бул жакта бир канча үй бүлө турушат. Алардын айтымында мэрия ушул күнгө чейин же жерге же болбосо үйгө документ бербей келет. А жакында эле бул жерге ээлик кылып чыгышып, азыр бул жерди башка жаранга алмаштырып жиберген деп нааразы болушууда. Насыйкат Бекташов аттуу жаран аталган жер алардын үй бүлөсүнө тиешелүү экенин айтып, кыймылсыз мүлк бирдигинин техникалык паспортун көрсөтүп жатат. Кызыл китепте жергиликтүү бийлик ушул күнгө чейин бербей келгенин айтып, сотко берүү үчүн даярданып жатыптыр. Бардыгы атама караган. Мен документти көргөздүм го, бардыгы атама. Биякты мен балдарыма бөлүп берем деген жер. Через аренда сага өткөрүп беребиз дейт 5 жылда. 5 жылдык арендан төккөнбүз. Эми мэрилде туруп айткандан эми акам мыйзам негизи ушундай болсо ушундай экен деп туруп өткөрсөк, акырын муниципалга алып коюп атышат. 2021 жылы май айында муниципалга өтүп атат. 90-жылдан бери жашайбыз деп талашып жаткан жер боюнча вице-мэр Жасур Азимов мындай деп жатат. Шаардагы жерлерге рейд кылып жүрүп, аталган жердин ээси жок болгондуктан мэриянын балансына алганбыз дедим. Насыйкат Бекташовдун да бир нече жолу келгенин ырастады, бирок жер аларга тиешелүү экендигин тастыктаган бир да документи жок дейт. Менчикке берилген 25 чарчы метр жерге анын үйү кирбей турганын айтып, жанындагы жерлер берилди деп жатат. Биз козун деп, биз УМСке тапшыруу берип, ошо жерди сочтун УМСке тарткыла деп, биз алдырганбыз ошо жерди. Болбосо биз козун болуп, азыр бүгүнкү күндө башка адам бир нече кылып иштеткен болчу, например да. Биз ошондо албаганыбызда ошо жер калып кетет эле. Ошо жаран мен ошо бир бала келип жүрөт апасы менен. Ошо жерге үй куруп, мыйзамсыз документ. Азыркы үйдө эм документи жок. Мен айттым, лучше сен ошо жашап аткан үйүнү мыйзамдаштырып алчы дедим. Чем пустой жерди мен ээлик кылбастан дедим. Возможно, атасы караган. Мен я не спорю. Да, может быть. Бирок бүгүнкү күндө УМСти балансты болуп. Бул иш боюнча Оштун мэринен да пикир сурадык. Жетигенов өзү чыгарган токтомдун мыйзамдуулугуна шек санаганбы? Айтор жер алмашууну текшерип берүү үчүн прокуратурага кат жибергиле деп тапшырма бергенин айтты. Туура эмес болсо жооп берем дейт шаар башчысы. Мен ошондо айткам, могул жак текшертип койгула деп. Бул болбосун, кийин маселе болбосун деп. Бирок сиз колго койдуңуз деп. Койдум, эми жооп беребизби, туура эмес болсо. Эми дагы бир кызык башталат. Биз жашыл зонаны убагында менчиктештирип алган, кайра мэрия менен жер алмашкан жарандын ким экендигине кызыктык. Соц тармакка тараган документте жер Жылдызбек Пайызов аттуу жаранга тиешелүү. Бирок бул жаран жөнүндө байланыш номерлерин жергиликтүү бийликтен сурасак, документтер салынган папканы таппай жатабыз деген шылтоолорду айтып бербей коюшту. Бул көрүнүш биздин редакцияга бүдөмүк ой калтырды. Жылдызбек Пайызов деген жаран экен, ушул жарандын контакттары керек болгон бизге. Жылдызбек Пайызовдун контакттары, так. Экинчиси, мына жерди баалап берген көз карандысыз баалоочу компания ошолордун оценщиктин данныйлары, оценщиктин
кынтыктары. Болду? Ооба. Жок. Жылдызбек Пайызовту Ачык Булактардан издесек 2008 жылы жеке ишкер катары катталганда орус жараны экени көрсөтүлгөн. Ош мериясы менен жерди алмашуу боюнча келишимде да анын Орусиянын жараны экени жазылган. Кыргызстандагы шайлоочулардын ичинен аты жөнү чыккан жок. Демек ал чет өлкөнүн жараны. Жер кодексинин 37-чи беренесинде эгер жер чет өлкөлүк жаранга тиешелүү болсо, бир жылдын ичинде Кыргыз Республикасынын жаранына өткөрүп бериши керек эле. Башка өлкөнүн жарандыгын алгандан кийин аны бир жылдын ичинде укугуңуз катталгандан кийин же жарандыгын алгандан кийин бир жылдын ичинде өткөрүп беришиңиз зарыл. Кыргыз Республикасынын жаранына. Биздин жерлер башка жарандарга сатылбайт да, берилбейт. Только ижарага берилет. Эгер жер чет өлкөлүк жаранга тиешелүү болуп, бирок мыйзамда көрсөтүлгөндөй бир жылдын ичинде кыргыз жаранына өткөрүп бербесе, жарандык кодекстин 283-чү беренесинде менчик укугун токтотулушу жазылган. Тактап айтканда, жергиликтүү бийлик сотко кайрылышы керек. Соттун чечими менен жерди сатып же мамлекетке алып калып, анын акчасын мурдагы ээсине бериши керек. Бирок бул талап аткарылган эмес. Жылдызбек Пайызовтун атында турган жер алгач 2009 жылы Ош облустук райондор аралык сотунун чечими менен Айдар жоопкерчилиги чектелген коомуна катталган. Ал кезде бул Айдар Бакыевке таандык болгон. Бакыевтин айтымында жерди 2014 жылы Жылдызбек Пайызовко алмаштырганын айтып жатат. Биздеги документтер боюнча Пайызов 2008 жылы орус жараны болгон. Чет өлкөнүн жаранына кадастр кантип жерди каттап берген, ушул жагы кызык болууда. Бизде андашуучулар көп да. Российский гражданин болуп туруп, Кыргызстан паспортун көтөрүп жүргөндөрчү. Мен азыр бул кишинин действиясында толук баа бере албайм. Аны юридикалык бааны катаан органдарга бериш керек. 2014 жылы Пайызовтун укугун каттаган каттоочу дагы ал боюнча эгерде мыйзам бузулган болсо ага жооп берет. Себеби биздин ар бир кылган ишибизге ар бир каттоочу өзү жооп берет. Жер алмашылып, бирок ага Жылдызбек Пайызов келген эмес. Абдысамат Кубанычбеков Кубанычбекович аттуу жаранга ишеним кат берип, документтерге Абдысамат кол койгон. Юго-Восток кичи шаарчасындагы жер Жылдызбек Пайызовтун атын өтүп, бир айдан кийин 2023 жылдын 21 февралында Адалат Абдыпайызовага катталган. Адалат Абдыпайызова деген ким десеңиз, Жогорку Кеңештин 5-чи чакырылышынын депутаты Ахматбек Келдибековтун бир тууганы, Урмат Келдибековтун аялы. Эми кантип тапканыбыз тууралуу айтып берелим. Жылдызбек Пайызов ишеним берген Абдысамат Кубанычбеков менен Ахматбек Келдибеков Өкөтөң Оштун Алай районуна караштуу Сопо Коргон айылынан болот. Андан сырткары Ахматбек Келдибековтун карындашы Чынархан Беликбаева Келдибековна менен эки жолу шайлоого бир партия менен аттанган. Биз мындан алардын байланышы бар экенин билсек болот. Депутат Ахматбек Келдибековтун айылдаштары Урмат Келдибековтун жубайы Адалат Абдыпайызова экенин ырастады. Урмат Келдибековтун өзүнө байланышканыбызда жер алардын атында эмес деп гана кыска жооп берди. Бирок кадастрда мэрия менчикке өткөрүп берген жер Адалат Абдыпайызовага катталып турат. Келинчегиңиздин аты Адалатта туруп? Мне ошо жер боюнча мен сурадым, жок. Жок, биз кадастрда катталып турган экен, анан ошону эле тактап коёл дедик эле да, кимдин атында экен азыр жер, кимге өткөнүн эле. Азыр карасаңар ошо кимге өткөн, башка бир адам. Менде эмес. Бизде эмес. Сиздер алып анан кайра башка бирөөгө өткөрүп бердиңиздерби? Ошо башка бирөөгө өткөн ошо дагы. Урмат Келдибеков менен байланышканыбызда жерди башка бирөөгө өткөрүп бергенбиз деп жатат. Кадастрдан биз 29 мартта маалымат алганда, мэрия жеке менчикке өткөрүп берген жер анын келинчеги делген Адалат Абдыпайызовага катталып турган. Жашыл зона жеке тарапка өткөрүлүп берилди. Ал жер жашыл аймак делгени менен курулуш түшпөйт деп эч ким кепилдик бербейт. Учурда шаардык прокуратура текшерип жатат. Кандай чечим чыгат, убакыт көрсөтөт. Биз бул көрүнүшкө көзөмөл жүргүзүп турабыз.